Добрый день, вы смотрите программу «Күн тартибинде». Сегодня 20 сентября, у нас в повестку дня включены 7 вопросов, несколько проектов, законопроектов, а также ратификация соглашения. Но первым вопросом, как правило, согласно регламенту, в четверг рассматривается вопрос «Разное». Парламентарии озвучивают социально-экономические проблемы населения. Давайте послушаем, с каким вопросом они выступили. Мы говорили о проблеме незавершенности строительства дорог. Именно вы имели в виду проблему инфраструктур? Нет, здесь вот, да, именно проблема инфраструктуры. Дорога строится, вот Балыкчы, Хорумду построили дорогу. Это было уже построено, первый кочевник, когда была праздник. Там они построили дорогу, но оставили тротуары. Она в бюджете все было предусмотрено и должны были закончить. Вот когда туристы приехали, они прям по большой дороге ходят, а у нас тротуаров нету. Вот из-за этого я вот поднял этот вопрос, чтобы именно если дорогу строят, до конца завершили и тротуары, и велосипедные дорожки. Это не только в Иссык-Куле, это у нас по всей республике эта проблема. Вот по Южной магистрали тоже была построена дорога. Это при мэрии, когда был Тюлеев. Но тротуар также оставили. Тротуаров нету. По Южной магистрали, вы поняли, да, где? И я бы хотел бы именно, раз строят дороги, они должны завершить в полном объеме и тротуары, и велосипедные дорожки, чтобы инфраструктура полностью соответствовала требованию. Бүгүнкү күндө бизде ушул дыйкандардын акыбалы бир аз оор болуп турат. Себеби акыркы мезгилдерде биз кошуна мамлекеттер менен мамилебиз бир топ жакшырды, бирок ар кандай маселенин эки тарабы бар дегендей, ошол мамилелер жакшыргандыгы биздин айыл чарбага терс таасирин тийгизди. Башкача айтканда, эч кандай таможнялык оформлениясы жок эле Өзбекстандан, айрыкча Өзбекстандан айыл чарба продукциялары бүт биздин Кыргызстанды басып кетти. Бир эле айыл чарба продукциялары эмес, текстиль продукциясы да басып кетти. Мына азыр Дордойдун бир 20 пайыздан ашыгыраак уже Өзбекстандын товарлары болуп калды десем, жаңылышпайм да. Ошол эле учурда таможнядан өткөн, официалдуу өткөн товарлардын тизмегин карасак, Өзбекстанда мындай товарлар жок. Бул деген сөз, Өзбекстандын границасында, Кыргызстан менен Өзбекстандын болгон границасында баягы кол жүк деп 20 килограммга чейин уруксат берилген да. Бүгүнкү күндө ошол 20 килограмм менен бүтүндөй Кыргызстандагы дыйкандарды, айыл чарбасында тармагында эмгектенгендерди банкроттук абалга алып келди да. Ушул бул өтө көйгөйлүү маселе. Буга көңүл буруп, мындай бир туура чечим кабыл алып, ушу эки элдин мамилесине доо кетирбей турган кылып чечпесек, биздин дыйкандардын акыбалы оор бойдон калууда. Жакында мындай болуп кете берсе, жер иштеткен эч ким калбай калат го деген ойдомун. Я поднимал вопрос проекта «Таза суу», который работает с 2001 года. К сожалению, мы выводы не делаем. С 2001 по 2012 года этот проект работал, и в 2009 году она не закончилась, была приостановлена, потому что были претензии Всемирного банка, что у нас нету программы по этому проекту, нету стратегии, коррупционные схемы работают. И с 2014 года у нас этот проект работает. К сожалению, как говорится, мы опять же на те грабли наступаем. Вот на местах я непосредственно поднимал этот проект по городу Кербен. Там ОсОО, некая компания, инженерная защита. Вопреки всем нормам строительным этот проект проводят, но никаких нормативные акты не выдерживают. Я этот вопрос поднимаю. Все там жители, они жалуются, ко мне обращаются, что неправильно это все делается. Все равно никакие меры не принимаются, они также продолжают работать. Я сейчас попросил правительство, чтобы они этот проект приостановили именно по городу Кербен. Бүгүн биз жоопкерчилик боюнча ар кандай маселелерден ушу аймактарга чыкканда көйгөйлөрдү, маселе көтөрөбүз. Бүгүн мен Баткен облусунда саламаттык сактоо тармагында көйгөйлөрдү көтөрдүм. Чындыгында, Баткен областы аймактан алыс болгондуктан, ал жерде көйгөйлөр өтө жогору. Баткен областтык ооруканасы ушул область болуп түзүлгөнүнө 18 жыл болгон болчу болсо, ошол райондук оорукананы областтык деп макам берип койгон дагы, бирок бюджетин да көтөргөн эмес, ал эми штаттык койкасына көтөргөн эмес. Ошол эле мезгилде Баткенде, билесиңер. Например, чек ара кызматындагылардын дагы саны көбөйгөн, военный госпиталдын жоктугунан алар да ушул жерден дарыланышат. Ошону менен катар Баткен областынын баардык аймактарында рентген аппараты эскиликке жеткен. Ал эми Кургак Ачык ооруканасында рентген аппараты жоктугунан Баткен облусунун ошол оору менен жабыркагандардын көпчүлүгү биздин кошуна Тажикстандын Исфарага барып көрүнүп келишет да. Мен айткым келет, эмне үчүн ушул туберкулездный же Кургак Учук оорукананын өзүндө рентген аппараты болбогон нерсе, бул кандай нерсе деп түшүнөм да. Ал диагнозду кантип коюшат? Ошондуктан Тажикстанга барып келишет. Ошону менен катар гемодиализ менен жабыркаган 29 оорулар ошо мына Бишкекте, Ошто жүрүшөт. Ал эми бул жерде жүргөндөн кийин, үй болбогондон кийин квартирада жашайт, канча чыгым. Ал эми частныйдан алгандардыкы бир ошол алган алмаштырганы гемодиализ 5000 сомдон турат да. Эгерде бир жумада үч жолу алган болсо, 95-100 миңге чейин жетип калат да. Ошондуктан биздин Баткен облусунан, борбордон келгендер аябай жабыркап атышат. Ошондуктан Баткенге бир гемодиализ аппаратынын керектигин суранып атышат. Мына азыр ар кандай маселелер бөлүгүндө мен мынакей август айында элдер менен жолугушууда болгондо Тогуз Тора районуна бардым эле. Ал жерде ошол бир айылында 7 жылдан бери мектеп бүтпөйт да. Азыр айла жоктон бүтпөгөн мектепте окуучуларды киргизип окуганга мажбур болуп атат. Андан тышкары, ошол эле жердеги Макмал алтын кени жабылып, ал жерде 1000, 1500 адам иштечү экен. Анткени Тогуз Тора эки жагынан тең ашуулар менен жабылып калат. Эң алыскы район, бир да Жогорку Кеңештин депутаты чыкпаган район. Ошону көтөрдүм. Андан тышкары, Чаткал районунан да эки созывдан бери бир депутат чыкпайт, маселелер көтөрүлбөйт. Ошол жердеги мына быйыл эле 18 миллион сомдон курулган эки көпүрөнү суу алып кеткен экен. Мына ошону азыр көтөрдүм. Андан тышкары, ал жерде экотехинспекциянын көзөмөлү жок. Иштанберди кенинде жумушчуларга эң жөнөкөй даже санитарно гигиена, техникалык коопсуздук маселелери каралбайт. Экотехинспекция карабагандан кийин элдер өзүлөрү барып көрүп, комиссия түзүп, жергиликтүү депутаттар иш алып барып атат да. Билесиңер, Чаткал да кышында эки жагынан тең ашуу менен жабылып калат да. Мына ушул эң алыскы райондорду кыдырдык. Андан тышкары, мына Ысык Көл, ал жерде Тоонуу Өрөөн деген бир 12 айыл бар. Ошонун ичинде Тогуз Булак деген айылда 2005-жылы бүткөн орто мектеп грибок басып, жарабай калган да. Эки фирма соттошуп атат. Сапатсыз курулуш болгон 100%, бирок эч ким жоопко тартылбайт да. Алар азыр мектеп болсо, мектеп жарабай калгандан кийин окуучулар клубдун имаратында окуп атат. Мен айтып атам, билим берүү министри барып ошондой жерлерди карабайбы? Министрлер барып кыдырбайбы ошондой көйгөйлүү жерлерди? Мына ушул маселелерди азыр көтөрүп, буну аягына чейин чыгып, ошол эле министр орун басарларын алып барып, жеринде кайра контрольно ошол маселени чечтириш керек да. Вот в Ноокатском районе добывают щебень, галечник, прям в русле реки. По закону это запрещено, потому что это нарушает все нормы экологии. Плюс, где производится выемка грунта, там загрязняется вода. А ниже по течению расположено 10 сел с многочисленным населением. Вот они обратились, они выпустили ролик на ютубе, я ознакомился, они и ко мне обратились по телефону. Вот этот вопрос я поднял, чтобы обратили на это внимание или прекратили вот эту выемку грунта с русла реки и перенесли вот этот, рядом есть карьеры, где можно добывать этот же грунт безболезненно. Вы знаете, я поняла наконец-то смысл пословицы «Зарыл ишиң болбосо, зардалыда эмне бар». Я раньше не понимала, почему, где это Зардалы. И у нас выездная комиссия Комитета по международным делам, обороне и безопасности. Мы выехали в Зардалы и увидели, в каком состоянии, как еще живут наши граждане. Ну, буквально на уровне 18 века. Без связи, без света, без электричества, даже бани нет. Там есть только начальная школа, 15 детей, но в каком состоянии все это находится, это просто, вы знаете. Поэтому сегодня я обратилась лично, это мое личное обращение как женщине, к мужчине, как депутата к премьер-министру, чтобы премьер-министр лично посетил. И если впервые нога депутата, за всю независимость впервые депутаты дошли до Зардалы. Никогда люди не видели власти. Там даже, вы знаете, я хочу отметить очень слабую работу, вообще где бы мы ни были, очень слабая работа местных органов власти. Практически никакой инициативы. Всегда ждут указания сверху. Или боятся они указаний, или боятся проявить инициативу. Я не знаю, в чем дело, но вот эта вот безинициативность, она, конечно же, очень отражается на жителях, на наших гражданах. Үчүнчү бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр айы эң жогорку деңгээлде өттү деп эсептейм. Бул жерде дагы. Түрк тилдүү мамлекеттин президенттери келди, өзү күбө болдук, кырчында кандай оюндарды өткөрдүк. Бул биздин ушул көчмөндөр оюнунда биздин өзүбүздүн маданиятыбызды, өзүбүздүн илгерки болгон спорт тармактары боюнча ошо мелдештерде биздин ушул кыргыз мамлекетибиздин жогорку деңгээлин көргөздүк да. Анан бул жерде дагы айта турган нерсе, ушул көчмөндөр оюнунун Турция мамлекетине берилгени боюнча да. Анан эмне үчүн берилди, эме деп, бул бергени жакшы. Эмне үчүн дегенде, бул бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун деңгээлин жогорулатат. Эмне үчүн дегенде, Турция мамлекетинин дагы кошумча өзүнүн улуттук оюндарын кошот, ошол жерге, ошол жерде мелдештер өткөрүлөт. Анан дайыма тарыхта биринчи дүйнөлүк көчмөндөр оюн кыргызстандыкы деп эсептелет да. Биринчи, бул дайыма биринчи да. И на этом программа «Күн тартибинде» завершена. Сегодня депутаты рассказали о тех проблемах, которые они озвучили при рассмотрении вопроса «Разное». На этом все. До свидания.